Бизде ушуну менен эле мыйзам тууралуу сөз кылып калдык. Бүгүнкү күндө мыйзамдардын иштебегендиги, бардык жерде бирдей мыйзам, баягы өлкөнүн ичинде бирдей мыйзамдык бир атмосфера түзүлбөй аткандыгы дагы байкалууда да. Мынакей ушул өзгөчө абал алынгандан кийин эле мына ар бир ири шаарларда ал жердин жергиликтүү бийлик ээлери өздөрүнчө токтомдорду токуп чыгара баштады. Мисалы үчүн Бишкекте биткап кийбегениң үчүн 5000 сомго чейин айыппул салынат деди. Ал эми биздин Ошто биткапсыз жүргөндөргө эч кандай айыппул салынбайт деди. Эми элдин да башы айланып калды да. Мүмкүн ушул жергиликтүү ар бир жер өзүнө жараша мыйзам чыгарыш керекпи же биздин өлкөдө бирдиктүү бир мыйзам системасы иштеш керекпи? Мамлекет башчыдан жөнөкөй жаранга чейин бир мыйзам болуш керек да. Ал жерде Ош шаарында башка мыйзам, Бишкекте башка мыйзам болсо, Ош шаарында көнүп калган мыйзам менен Бишкек шаарында барсаң жүрө албай калышы мүмкүн, же иштей албай калышы мүмкүн. Ошондуктан биздин баягы эң чоң каталарыбыздын бири мыйзамдуу талаага кайта албай атканыбыз болуп атат да. Ошол жерде өкмөт чыгарган токтом менен Кыргызстан боюнча бардыгыбыз өкмөт баш болуп ошого баш ийишибиз керек. Бизде ал болбойт атты, ошол жанагы өкмөт бирди чыгарып алат, андан кийин жергиликтүү бийликтер бирди чыгарып атат. Ошону менен адашууга элди дагы мындай бир кыйноого алып баратабыз да. Элди аябай чоң мындай бир адаштырууга алып барып атабыз.